кыргыз республикасынын эл артисти белгилүү дирижер сагынбек акматалиев жетимиш жаш курагында дүйнөдөн кайтты президенттик администрация некролог таратып маркумдун үй бүлөсүнө досторуна жана жакындарына көңүл айтты кыргыз республикасынын эл артисти сагынбек акматалиевдин жаркын элеси биздин жүрөгүбүздө түбөлүккө сакталат анын үй бүлөсүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып аза кайгысына ортоктош болуп тең бөлүшөбүз деп айтылган некрологдо сагынбек акматалиев бир миң тогуз жүз элүү эки жылы 1 декабрда сокулук районуна караштуу асылбаш айылында туулган 1967 жылы мураталы күрөңкеев атындагы музыкалык окуу жайында 1972-76 тогуз Искусства жылдары бүбүсара бейшеналиева атындагы искусство институтунда андан соң 2005 жылы оркестрдин дирижору факультетинин профессор насыр давлесовдун классында окуп артыкчылык диплому менен аяктаган 1970 жылы окуп жүргөн кезинде розов атындағы эл аспаптар оркестрінде музыкант қатары әмгектенген эмгектенген кийин концерт мейстері атай атындағы қомысшылар ансамблинин жетекшісі болу іштеп дүйнөнүн көптөгөн мамлекеттеринде мамлекеттерінде болгон болған 2005 жылы улуу дирижер асанқан жумакматов жана эсенкул жумабаевдердин сунуштамасы жана оркестрдің жамаатынын чечими менен оркестрге башқы дирижер жана көркөм жетекші болып дайындалган 2022 жылдың 1 февралына эл аспаптар оркестринин көркөм жетекчиси башкы дирижору болуп эмгектенип келген оркестрдин жана комузчулар ансамблинин курамында көптөгөн союздук жана эл аралык конкурс фестивалдардын катышуучусу жана лауреаты болгон чебер комузчу кыякчы катары эле эмес аранжировщик катарында кеңири белгилүү болуп эки жолу жылдын мыкты аранжировщиги наамына татыган ал оркестр үчүн арман сагындым туулган жер сени үзүлбөгөн үмүттөр жана ошондой эле соң көл алтын балалык жүрөк толкуйт маш камбаркан сыяктуу жана башка күүлөрдү да салган сагынбек акматалиевдин кыргыз улуттук музыкасынын өнүгүп өсүшүнө кошкон салымы жогору бааланып бир миң тогуз жүз сексен жетинчи жылы кыргыз сссринин жогорку советинин ардак грамотасына бир миң тогуз жүз токсон төртүнчү жылы кыргыз республикасынын эмгек сиңирген артисти ардактуу наамына эки миң он биринчи жылы кыргыз республикасынын эл артисти ардактуу наамына ээ болгон